Кыргыз Республикасынын президентинин номер 56 жарлыгынын негизинде ушу Гүлча айыл өкмөтүнүн аймагындагы Ош Эркаштам эл аралык автожолунун боюндагы Чакмак айылынын тургундарына түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндөн кийин алар өз ыктыярлары менен жолдун ортосунан 14 метр аралыктагы жерлерди өздөрү бузуп, өздөрү артка жылдыртып жатышат. 1-2 күндө бардыгы бүтөт, дубалдарын бузуп. Андан кийин жаңыдан ушу жолдун ортосунан 14-16 метр калтырып туруп анан тосушат. Бүгүнкү күндө Алай районуна караштуу Ош Сарташ Эркаштам жолунда президентибиздин 56 жарлыгынын негизинде жолдун кызыл сызыгына чыгып кеткен курулуштар, тосмолор, ар кандай курулуштарды бүгүнкү күндө тазалоо иштери жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө жарандарга түшүндүрүү иштери буга дери жүргүзүлүп, бир канча жолу жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары тарабынан эскертүүлөр берилген. Ошо эскертүүнүн негизинде жарандар өздөрүнүн чыгып кеткен курулуштарын бошотуу, жолду бошотуу иштери жүрүзүп атат. Бүгүнкү күндө эскертүүгө берилгендигине карабай, бүгүнкү күндө эч бир аракетин жүргүзбөгөн курулуштарга жергиликтүү бийлик менен биргеликте администрация, Алай районунун администрациясы менен биргеликте жана тиешелүү кызматтар менен бүгүнкү күндө мынау жолдун кызыл сызыгына кирип кеткен өз билемдик менен курулган курулуштарды тазалоо иштери жүрүп жатат. Элдин кабыл алуусу мыйзамды сыйлап туура кабыл алуу менен иш жүрүп жатат.